10-12% көтеруі керек. Жылдың басынан бері жалпы ішкі өнім өсу қарқынын ескере отырып, жылдың башынан бери ички дүң продукциянын өсү жигердүүлүгүн эске алуу менен 4% максаты жеткиликтүү болуп калды. Ошентсе да фармацевтика, тамак-аш жана суусундук өндүрүштөрү, мунай иштетүү, айыл чарба сыяктуу тармактарда максаттуу өсүүгө жетүүгө мүмкүн. Көрсөтүлгөн тармактарда өсүүнү камсыз кылуу үчүн жыл аягына чейин айлык жогорулоо жигердүүлүгү орточо эсеп менен 4-9. Белгиле кетсек, жыл башынан бери негизги капиталга багытталган инвестиция көлөмү 21,4% өскөн, анын ичинде 27% жеке каржы салымдары. Сырткы соода жүгүртүүсүндөгү өсүү көрсөткүчү да жогору. Жыл башынан бери 7 айдын ичинде ал 20% өсүп, 52 миллиард долларды түздү. Аны менен катар чет өлкөлүк рынокторго жеткириле турган чийкизат эмес товарлар көлөмү 4%дан ашып түшүп, 9 миллиард долларды түзгөн. Казакстан жана Кытай кызматташтыгын жигердүү түрдө өнүктүрүүдө. Белгиле кетсек, бүгүнкү күндө Кытай Казакстан үчүн эң маанилүү соода-саттык өнүктөштөрүнүн бири. Аталган өлкө көлөмү боюнча Казакстан экономикасына түз инвестиция тарткан өлкөлөрдүн сап башында турат. Эки тараптуу кызматташтык өнүгүшүнө Казакстандын мамлекеттик программалары менен Кытайдын бир кор бир жол демилгелеринин айкалышы зор мүмкүнчүлүктөрдү ачты. Аталган демилгенин аркасы менен Казакстан жана Кытайдын ортосундагы соода-саттык өскөн. Акыркы жылда эле өлкөлөр арасында товар жүгүртүү 30% өсүп 11 миллиард долларды түздү. Серепчилердин айтымында бул көрсөткүч чек эмес. Кытай ишкерлерине казакстандык айыл чарба, тамак-аш өндүрүштөрүн сатып алууга кызыктуу болмок. Биздин өндүрүшчүлөр жогорку сапат, экологиялык чактан тазалыгы жана атаандаштыкка туруктуу баасы менен өзгөчөлөнөт. Мындан ары бизнес кызматташтыкты бекемдүү үчүн 9 айында Кытайда казакстандык соода-саттык миссиясы көздөлүүдө. 25 казакстандык ишкердиктин өкүлдөрү Шэньси провинциясындагы Сиан шаарына барып, ошол жерде казакстандык соода үйүн ачышат. Ал жакта 5000 чарчы метр жерде казакстандык ишкерлер кытайлык талап кылуучуларга өз өндүрүштөрүн тартуулай алышат. Казакстан менен биргеликте иштешүүгө Кытай тараптын бизнесмендери да кызыктар. Биз Кытайга казак өндүрүшүнүн экспортун өстүрүүнү каалап жатабыз. Себеби бул жерде экологиялык жактан эң таза өндүрүштөр арбын. Бул биздин негизги максатыбыз. Биз орус тилдүү райондор менен иштешүүнү көздөдөбүз. Азыркы тапта ун, май, конфет таттуулардын импорттору башталууда. Андан соң биз кой этин импорттосок дейбиз. Кытай казакстандык ишкерлер үчүн импортолчу өндүрүштөрдүн санын өстүрүп, өлкөнүн ички рыногун ачып, көп мүмкүнчүлүктөрдү берип жатат деп белгилешет талдоочулар. Кайра жанма энергетиканы өнүктүрүү Казакстандагы мамлекеттик саясаттын башкы багыттарынын бири. 2030 жылы республикада өндүрүлө турган электр энергиясынын 50% альтернативалык булактардан алынат деген божомол бар. Адистердин айтымында энергия эффективдүүлүгүн арттыруу маселелерин комплексти чечүү жана ресурстук мүмкүнчүлүктөрдү өнүктүрүү багытында азыркы учурда чараларды кабыл алуу керек. Аны менен бирге келечекте кайра жанма энергия түрлөрү менен атаандаш болуу үчүн энергетиктер кубат баасын арзандатуу жолдорун издештирүүгө тийиш дешет серепчи. Азыркы кезде биз эртеңги күн энергиясын ишке кошуу туурасындагы жумушту аныктап алышыбыз керек. Ошол багытта иштегенибиз жакшы. Аны менен катар ушул тармакта иштеген мекемелер, анын ичинде эки бастуу маестин келечеги кандай болот? Эгер альтернативалык энергия көбөйө турган болсо, ушул жердеги көмүр өндүрүү, электр энергиясын чыгаруу маселеси чечилет. Электр энергия чыгаруу маселеси. Аны менен катар Казакстанда түндүк түштүк туруктуу ток желесин салуу мүмкүнчүлүгү караштырылууда. Анын кубаты салттуу желеден 5 эсе көп болот. Ири долбоор Казакстанда курулуп жаткан интеллектуалдык энергия системасынын бир бөлүгүнө айланмак. Санариптик инфраструктураны куруу, электр желелерин башкаруу боюнча компания адистерине ишенип тапшырылган. Аны менен бирге республикада жашыл технологиялар өнүгүп, казакстандыктар күн энергиясынан киреше ала алышат. Технологии очень сильно дешевеют, из года в год дешевеют. И есть ожидание, что в какой-то момент времени
Технология жыл сайын арзандап жатат. Алдыдагы уакытта күн панелдеринен өндүрүлө турган энергия, салттуу электр энергетикасынан бир канча эсе арзаныраак болот. Ал үчүн уакыт керек. Биздин талап кылуучулар электр энергиясынын рыногунун сегментинде жигердүү катышуучуларга айланат. Бул келечектин маселеси. Ал үчүн интеллектуалдык энергия системасын киргизүү керек. Чтобы такие условия создать, необходимо именно создать интеллектуальную энергосистему. Бүгүнкү күндө кайра жанма энергия булактарынын 65 объектиси иштеп жатат. Анын ичинде шамал электр станциялары 120 мегаватт энергия өндүрөт, чакан суу станциялары 200 мегаватт, ал эми электр станциялары 100-дөн бир аз жогору кубат берип жатат. Жамбыл областында ири кара малдын элиталык тукумунун саны өстүрүлүүдө. 2024 жылга чейин алардын санын 36 миң башка чейин жеткирүү көздөлүүдө. Ишкерлер Орусиядан 1700 баш калмак тукумун жана 600 баш казак алабаш тукумдарын алып келишти. Мал чарбачылар жакынкы арада дагы 3000 баш сатып алууну көздөп жатышат. Ушундай багытта өлкөдө экспорттук мүмкүнчүлүктөрдү арттырышууда. Мисалы, ушул жылы Иран жана Бахрейн падышачылыгына 1,5 тонна эт экспортолот. Белгилей кетсек, эт мал чарбачылыгынын өнүктүрүү 2018-2027 жылдарга арналган программага 14 өтүнмө келип түшкөн. Алардан 3 фермер 104 миллион теңге өлчөмүндө каржы алышты. Азыркы тапта орусиялык кесиптештер менен кошумча ири кара малды сатып алуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Биздин областта 3 ири эт иштетүүчү комбинат иштеп жатат. Аларга ири өлчөмдөгү эттер келип түшөт. Якордук кооперация жергиликтүү чарбаларга экспортту өстүрүүгө чоң мүмкүнчүлүктөрдү ачылууда. Бул программа келечекте эт экспортун өстүрүүгө өбөлгө болот. 2023 жылга карай Казакстандын ички дүң продукциясына туризмдин үлүшү 8% жетиши мүмкүн. Тармакты өнүктүрүү боюнча тиешелүү программа ушул жылдын аягына чейин кабыл алынат. Талдоочулардын айтымында аталган тармактын мүмкүнчүлүктөрү жаман эмес. Көптөгөн чет өлкөлүк туристтер саякаттоо үчүн Казакстанды тандашууда. Ички туризмдин да үлүшү өсүп жатат. Ушул жылдын жай айында эле Алматы областында 1,400,000 адам эс алып кайтышкан. 6,700,000,000 теңгеге жакын тейлөө көрсөтүлгөн. Айтмакчы, бул өткөн жыл менен салыштырганда 2 эсеге көп. Чет өлкөлүктөр Балхаш, Капчагай суу сактагычтарын жана албетте Алакөлгө барышат. Бул көлдүн түштүк жээгинде эле миллиондон ашуун адам эс алышкан. Серепчилердин берген баасы боюнча бул өткөн жыл менен салыштырганда 28% көп. Бул рекорддук көрсөткүч. Алакөлдүн жээгинде эс алууга кызыккандар көбүнесе Орусиядан келип жатышат. Ошондуктан биз орусиялык кесиптештерибиз менен жолугуштук. Азыркы тапта Орусия шаарларынан чартердик рейстерди ишке кошуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Белгилей кетсек, Казакстанга багытталган орусиялык эс алуучулардын саны 1,287,000 чейин өстү. Мындай маалыматтарды орусиялык Турстарт талдама агенттиги жазып чыкты. Ал 2018 жылдын жарым жылдыгынын жыйынтыгы боюнча орусиялык туристтердин арасындагы популярдуу өлкөлөрдүн тизмесин жарыялады. Топ 10го Казакстандан сырткары Түркия, Абхазия, Финляндия, Украина, Кытай, Таиланд, Эстония, Германия жана Бириккен Араб Эмирлиги кирди. Это цитадель городища, где мы находимся. И в этом году мы в эти части раскопали большой приемный зал. Тажикстандын археологтору Дүйшөмбү шаарынын түштүк тарабынан 85 чакырым алыс жайгашкан аймактан Байыркы шаарды табышты. Окумуштуулар аны Кушан хандыгына тиешелүү дешүүдө. Казуу иштеринин алкагында курулуштар эле эмес, башкаруучулардын тактары да табылган. Экспедициянын жетекчиси Давлат Ходжа Довудинин түшүндүрмөсү боюнча бул залды өзгөчө ыкмалар менен курушкан. Дубалдын эендүүлүгү 3 метр жана шыбак менен шыбалган, бирок жалгыз ачылышы эмес. Биринчи жолу бир мезгилдин ичинде археологтор ири сандагы тыйындарды табышкан. Мы нашли очень много монет, кушанских монет. Почти они повсеместно. Биз абдан көп кушан тыйындарын таптык. Алар бардык жерден жолугуп жатат. Ошондой эле биз кушан хандарына тиешелүү болгон 2 тыйын казынасын таптык. Аны менен биздин доорго чейин 1-2 кылымдарда башкарышкан. Бул табылгалар биздин заманга чейинки 1-2 кылымдарга тиешелүү экенин далилдеп жатат. Для датировки этого городища, что она существовала в 1-2 веке нашей эры. Археологтордун айтымында тыйын казыналары атайын кампаларда табылган. Акчалар даамдар үчүн кызмат кылган атайын идиштерде сакталып келген.
Биз бул жерден узундугу 1,5 метр болгон 6 хумду таптык. Алардын баары жакшы сакталып калган. Бетинде байыркы чеверлер чийген оймо чиймелер сакталган. Бул абдан чанда кездешкен табылга. Окумуштуулардын айтымында мындан 2000 жыл мурда ушул шаар аркылуу Улуу Жүрөк жолу өткөн. Ошондуктан соода гербенинин боюндагы шаардын тургундары бай болушкан. Мисалы, мына бир гана турак үй комплекси 6 бөлмөдөн турат. Алардын биринде сыйынуучу бөлмө, бир бөлмөсүндө ашкана жайгашкан. Ага бул идиш аяктар далил. Экспонаттардын көп бөлүгү жергиликтүү тургундардын жардамы менен аныкталган. Мен табылган Камал аймагындагы кунушта турам. Археологтор казуу иштерин баштаганын угуп, өз жардамымды сунуштадым. Анткени бул биздин тарыхыбыз. Өткөндөн көбүрөөк маалымат алгым келет. Археологтор бул жайдын ачылбаган сыры дагы көп дейт. Ошондуктан казуу иштери кийинки жылы дагы комплекстүү түрдө жүргүзүлөт. Талаа цивилизациясынын байыркы өнөрү кайра жаңырды. Борбор Азия аймагынын так ортосунда жайгашкан байыркы Шахрисабз шаарында алгачкы эл аралык Маком форум өттү. Мурда Улуу Жүрөк жолу өткөн жайга 500 жыл мурун агылган соода гербени бүгүнкү күндө өнөрпоздор гербенин алмашты. Дүйнөнүн 73 өлкөсүнүн таланттуу өкүлдөрү тарыхый иш чарага этникалык обон өнөрү салтынын жарык үлгүлөрүн аткарууга чогулушту. Маком бул кооз обон, чимирилте бийлеген бий жана булбул үндүү ырчылардын чогулушу. Өзбекстан президенти байыркы өнөрдү республика аймагы менен кошо өлкө сыртына жайылтууну максат кылган. Мамлекетибизде биринчи бар өткөзүлөт. Ушундай өзгөчө руханий мурасыбызды эч кандай өзгөртүүсүз сактап, келечек урпактарга мурас кылуу, маанисин чет өлкөлүк коомго кеңири жайылтуу ушул форумдун башкы максаты. Иш чара көптөгөн өлкөлөр жана мейкиндиктерден ар түрдүү элдерди жыйнады. Тунгуч форум дароо планетанын жарымын камтый алды. Анын географиясы АКШ менен Индонезиядан, Жапония жана Алжир өлкөлөрүнө чейин созулган. Бул өтө байыртадан келе жаткан өнөр. Бухара жана Самарканд өнөрпоздоруна таң калдым. Бул биздин музыкага өтө окшош, концерттен зор таасир алдым. Форумдун жыйынтыгы боюнча өнөрү менен өзгөчөлөнгөн талант ээлери аныкталды. Биринчи орунду Азербайжан менен Өзбекстандын өкүлдөрү жеңип алышты. Экинчи орунга Иран жана Индия өнөр ээлери татыктуу болушту. Мыкты үчтүктү Жапония, Түркмөнстан жана туристтер жабышса, башкы байге Тажикстандык Маком академиясынын сахна ээлерине буйурду. Казакстандын 100 жаңы ысымы долбоорунун экинчи мезгилинде жаштарга басымдуулук берилет. Бул тууралуу жаштар уюмдарынын башчылары менен кездешүү учурунда Казакстан 2050 жалпы улуттук кыймылы кеңешинин төрагасы Мухтар Манкеев кабарлады. Белгилей кетсек, азыр долбоордун сайтында катышуучулардан өтүнмө кабыл алуу башталды. Өтүнмөнү кабыл алуу 9 айынын ортосуна чейин уланат. Андан кийин казакстандыктар онлайн добуш берүү аркылуу өлкөнүн өнүгүүсүнө эбегейсиз салым кошуп келе жаткан казакстандыктардын жүздүгүн тандашат. Инициатива президента по столицам, она очень актуальна. Эл башчыбыз сунуштаган Казакстандын 100 жаңы ысымы демилгеси биз үчүн мааниси зор. Себеби бул долбоордун аркасында эл жаңы идеялар менен көзгө түшүп, ар кайсы тармактарда ийгиликтерге жетишкен жана өлкөбүздүн аброюн алгалатып жүргөн таланттуу жаштарыбызды таанып биле алышат. Биз да алардын мүмкүнчүлүктөрүн бүткүл дүйнөгө таанытуубуз абзел. Келечекте китеп окуу бүгүнкү күндөгүдөй популярдуу болобу? Окуу маданияты 10 жылдан кийин кандай өзгөрөт жана санариптешүү доору китепканалык технологияларды кандай трансформациялайт? Бул тууралуу чет өлкөлүк жана казакстандык окумуштуулар, жазуучулар жана китепканачылар 3-чү эл аралык конгресс окууларында талкуулашты. Казакстандын улуттук академиялык китепканасынын мүдүрү Умитхан Муналбаеванын айтымында, маалыматтык технология доорунда адамдардын китеп окууга убактылары аз болуп жаткан учурда өз аудиториясын жоготуп албоо үчүн китепкана мезгил менен кошо жарышышы керек. Ошондуктан фондуна 1,5 миллиондон ашуун китеп сакталган улуттук академиялык китепкана өз коллекцияларын ар дайым санариптештирип турат. Бүгүнкү күндө академиялык китепкананын окурмандары үчүн 100 000 электрондук китептер жеткиликтүү. Күн сайын ал жакка 1,5 миң адам кирет. Бүгүнкү күндө биз окурмандардын кызыгуусун сактай албай турганыбызды түшүндүк. Китептерди электрондук нускаларды окууга да болот. Бүгүнкү күндө биз окурмандардын тандоосуна даярбыз. Выбору нашего читателя мы подготовлены.
Конгрестин алкагында казахстандык жана чет өлкөлүк жазуучулар улуттук академиялык китепканага өз эмгектерин санариптик коллекцияда жана басылма нускаларын тартуулашты. Монгол кызы китебинин 10 нускасын берген египеттик жазуучу Магди Халим Казахстан менен Египетти көп нерсе бириктирип турат деген пикирде. Биздин элдер абдан окшош. Казактарга тиешелүү болгон мейман достук, кең пейилдүүлүк арабтарда да бар. Ошондуктан мен Казакстан туурасында жазып жатам. Менин китебим Казакстандан АКШ-га окуу үчүн барган монгол кызы тууралуу. Кийинки китебим да сиздердин өлкө жөнүндө, Алжир лагери тууралуу. Адистердин айтымында бүгүнкү күндө адабиятты окуу, кошумча оңойлотуп түшүндүрүүгө муктаж эмес. Заманбап казакстандыктар өзүнүн сүйүктүү ишинен баш тартышпайт. Ошентсе да билим менен илимдин казнасы болгон китепканалар алдыдагы талаптарга жооп берип, кез келген өзгөрүүлөргө даяр болушу керек. Ар бир заманбап шаардын кайталангыз келбетин калыптандырууда чахан архитектуралардын орду өзгөчө. Алматы да мындан сырт тагылган эмес. Мегаполистин сейил бактарынан көчө бойлору жана кесилиштеринен таң калаарлык архитектуралык формаларды көрүүгө болот. Белгилей кетсек, алдыдагы убакытта дагы 60 жаңы арт объект курулат. Айкелдер менен чахан архитектуралык формалар фестивалында 500 архитектура өнөрү көпкө тааныштырылды. Сынактын сыйлуу коногу белгилүү орусиялык айкелчи Даши Намдаков. Анын айтымында бул жердеги кездеш үйлөр сүрөтчүлөр үчүн тажрыйба алмашуу жана чыгармачылык чек араларын кеңейтүүгө сонун мүмкүнчүлүк. Собираются представители разных кесипкөй адистердин арасында ишкердик карым катнашты бекемдей турган мүмкүнчүлүк. Экинчиден, бул жаштар үчүн эң мыкты чеберчилик мектеби болот. Үчүнчүдөн, шаар тарыхын, анын кооздугун жайылтуу үчүн өтө зарыл. Алеми Актау башчылыгы улуттук стилдеги айкелдердин жардамы менен шаарды көрүктөндүрүүгө маани берген. Жакында эле деңиздин жээгинде кобыздын айкели орнотулду. Композицияда казак элинин байыркы аспабы менен достук жана биримдиктин объектиси катары саналган түндүк чагылдырылган. Бийиктиги 4 метр болгон кобыздын негизги сөлөкөтү темирден коюлуп, 60 градус суук менен ысыкта чыдамдуу топурак менен капталган. Так да бир аудан акиминин осы Актау қаласына арнап. Дагы бир район акиминин Актау шаарына арнаган сунушу бар. Ал көөкөр, анын бийиктиги ушундай 4 метрге жакын. Азыркы тапта айкел даяр. Жакында аны дал ушул жерге орнотушат. Онда осы Актау қаласынын осы теңиз жагасына коямыз. Астана балеттин артисттери Миландагы эң байыркы Нуова театрында өнөр тартуулашты. Белгилей кетсек, бул жерде дүйнөнүн эң мыкты театралдык труппалары өнөр көрсөтүшөт. Казакстандык жамаат өнөр баалаган италиялык коомчулуктун назарына оригиналдуу Астана балет гала программасын тартуулашты. Аталган программага улуттук хореографиянын жаңы чечмелөөлөрү кирди. Несмотря на то, что театр молодой, но он достаточно стремительно набирает репертуар. Разнообразный, но выезжая. Театр жаш болгондугуна карабастан жигердүү түрдө ар түрдүү репертуар топ-топ чогултуп жатат. Чет өлкөгө чыкканда максаттуу түрдө Астана балет гала программасын тартуулайбыз. Себеби бул программа биздин репертуардык саясатыбыздын негизгиси. Анын негизинде улуттук белгилүү стилдеги жана улуттук маданияттын руху менен энергиясын камтыган номерлер бар. Это стилизованные номера, миниатюры, которые несут в себе заряд, дух, энергию национальной культуры. Аншлаг эмоциялар жана токтоосуз кол чагуулар. Казакстандык артисттердин өнөрүнө италиялык легендардуу Ла Скала театрынын педагог хореографы да жогору баа берди. Жалпы мага абдан жакты. Көңүл эргитээрлик деңгээлде бийлешти. Абдан кызыктуу хореография жана абдан кооз костюмдар. Эң мыкты даярдык. Солисттер азаматтар. Көрүүчүлөрдүн эсинде өзгөчө таасирдүү музыка жана бай көркөм сүрөттөлүштөр калды. Музыка өтө сонун тандалыптыр, таң калдырды. Кыздар да назик, сулуу, ажайып. Эскерте кетсек, Астана балет театрынын гастролу руханий жаңыруу программасынын алкагында өтүп жатат. Аталган жамаат чет өлкөлөрдө өз өнөрлөрүн тартуулоо менен заманбап казак маданияты ааламдык дүйнөдө долбоорун ишке ашыруусуна катышып жатышат. Белгилей кетсек, бул Астана балет театрынын алгачкы гастролу эмес. Буга чейин бул труппа өз программаларын Москва, Пекин, Париж, Вена жана башка өлкөлөрдүн маданий аянттарында тартуулашкан.